корея борбордук азия өлкөлөрүнүн ичинен казакстанга эң көп инвестиция салат бүгүнкү күнгө чейин аталган өлкөдөн жергиликтүү экономикага салынган каржы көлөмү төрт миллиардды түзгөн бул аймакка багытталган корей капиталынын жетимиш пайызын түзөт азыркы убакта тараптар ортосунда жалпы наркы жети бүтүн ондон эки миллиард долларды түзгөн индустрия инновациялык кырк долбоорду ишке ашыруу көздөлгөн ал баардык тармактарды камтыйт инфраструктуралык курулушту өнүктүрүү мунай кендерин иштетүү өндүрүш менен турак жай курулушу чекене жана дүңсоода боюнча жаңы демилгелер колго алынат алматы шаарынын айланма таш жолун төшөөгө кореялык компания тартылат Азыр учурда саламаттықты сақты тармағындағы байланыш бекемдеп келет бұға кошумча инфраструктуралы курулуш долбоорлору бир темпте өнүгүүдө азыр бұл тармаққа басым жасалып жатат Сонқы мезгілде Қазақстанның жаратылыш ресурстарын сақты аны өнімді жана энергетика жаатында энергиянын натыйжалуу булактарын түзігі өзгөчө көңіл бурулууда ошондуктан алдыдагы уақытта корея компаниялары ушул багыттар бойынша инвестиция салуға ниеттенип жатат